Ташбака үйүн тапты. Ташбака талаада кетип баратты. Бир нерсени издегендей сыяктанат. Ал алыска көз чаптырып, бир шыбакты көрдү. «Сиз бир нерсе издеп жүрөсүзбү?» – деп сурады Үлүл. «Ооба, мен үйүмдү таппай жатам. Сен аны көргөн жоксуңбу?» «Жок, мен көргөн жокмун, бирок сага издешкенге жардам берем». Үлүл ташбаканын жонуна минди. Алар ташбаканын үйүн кечке издеп таппай коюшту. «Силер эмне издеп жүрөсүңөр? Чик-чирик, чик-чирик», – деп таранчы да кызыга кетти. «Биз ташбаканын үйүн издеп жүрөбүз. Сен аны көргөн жоксуңбу?» «Жок, көргөн жокмун, бирок силерге издешкенге жардам берем». Таранчы канатын серпип учуп кетти. «Сен өтө тез учуп баратасың», – деп кыйкырды ташбака. «Макул, анда мен да силер менен чогуу издейин». Ташбака жонуна таранчыны да кондуруп алып, сапарын улантты. Алар ташбаканын үйүн издеп издеп таппай коюшту. «Силер бир нерсе издеп жүрөсүңөрбү?» – деп сурап калды айлан көчөк. «Ооба, биз ташбаканын үйүн издеп жүрөбүз. Сен аны көргөн жоксуңбу?» «Жок, көргөн жокмун, бирок силерге издешкенге жардам берем». Айлан көчөк шып этип ташбаканын жонуна конду. Ташбака Үлүл, таранчы жана айлан көчөктү жонуна кондуруп, жолун андан ары улады. Алар ташбаканын үйүн издеп издеп табышкан жок. Жел сокту. «Силер бир нерсе издеп жүрөсүңөрбү?» – деп сурады чычкан. «Ооба, биз ташбаканын үйүн издеп жүрөбүз. Сен аны көргөн жоксуңбу?» «Жок, көргөн жокмун, бирок силерге издешкенге жардам берем». Алар ташбаканын үйүн издеп такыр табышкан жок. Шамал жалбырактарды жерден көтөрүп, ташбаканын айланасына сапырды. Шамал улам күчөп баратты. Асман да түнөрүп чыкты. «Ой, деги, менин үйүм кайда?» – деп ташбака өшкүрүндү. Тоолордо күн күркүрөдү, алыстан чагылган чаң жетти. «Ой, деги, ташбаканын үйү кайда?» – деп сурашты Үлүл, таранчы, айлан көчөк жана чычкан. «Ичикий!» Ташбака үн чыгарып, таш үйүнүн ичине кирип кетти. Таш үйдүн ичи жылуу жана жайлуу экен. «О, мына менин үйүм! О, мына!» Ташбаканын үйү табылды. Балдар, ташбаканын англисчеси turtle, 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 turtle.